Ассаламу алейкум, туугандар! Бүгүн бизде обзордо Kia K5, 2017, 2018 жылкы, стикеринде 2017. Машина эки объемдогу газ. Машинанын сырткы келбетинде эч кандай чийилген, кырылган жерлери жок, дөңгөлөктөрү да жакшы. Машинанын бир эки деталында бир аз освеженный краска бар. Жалпысынан машина таза, ДТП болгон эмес, шпаклевка болгон эмес, кара түстө. Машина бесключевой доступ, подогрев сиденьялар бар. Пробеги 171 000, родной пробеги, буралган эмес. Ушундай ледовый фаралары бар алдында, аркасында. Машинанын салонун көрсөтүп өтөлү. Машина мына бесключевой доступ, старт стоп 2017. Сиденьялар ушундай не просаженный, жакшы, айрылган, жыртылган жерлери жок. Машина не такси. Рулю дагы спортивный, мындай лепесткилери менен, старт стоп. Бир гана ушул жерге монитор коюп коюш керек болду, иншалла. Машина өтө жакшы, 171 000 родной пробегте. Мына, панелдери таза, потолоктору таза, арткы сиденьялары таза, иншалла. Ушундай өтө жакшы машина бизге обзорго чыкты. Подогрев сиденьялар бар астыңкы, подогрев руля, эко режим бар машинада, иншалла. Мультируль бар. Азыр машинанын багажниги менен багажник көрүп калдым. Могул жактары полностью родной заклепкаларында, бул жагы да ошондой, иншалла. Газовое оборудование, ремкомплект бар турат. Астын көрсөк, асты таза, иншалла. Бул жагы дагы таза, полностью заводской герметиктеринде, иншалла. Өтө жакшы машина экен. Машинанын подкапотный пространствосын көрүп коелу. Подкапотный пространствосуна келсек, мынакей, капот чечилген эмес, родной, чашкасы целый, крылолор чечилген эмес, заводской, лонжерондору таза, иншалла. Бул жак лонжерону дагы таза, мынакей, крылолор чечилген эмес, чашкасы целый. Мынакей, капот чечилген эмес. Мына, капот өзүнүкү, иншалла. Мынакей, ушундай мотор бар. Бул эки объемдуу газ мотор, кургак, подтектору жок, май аккан жерлери жок, иншалла. Кургак, чаң басып турат, иншалла. Демек, жакшы. Ушундай нерсе бүгүн бизде обзордо экен. Азыр машинанын краскасын текшерип өтөлү камерага. Бисмиллахи рахмани рахим. 114, 76, 86, родной. 12, 112, 104, родной, 104, родной, 96, родной, 96, родной, 89, родной, 200, 198, 157, 157, 162, ушул эки детальда, 229, 177, үч деталь болду. Биягы родной экен. 108, 111, 94, 95, 118, 107, иншалла. Демек, ушул детальда, ушунда багажникте үч детальда освеженный краска бар экен, калган жерлердин баардыгы таза, иншалла. Машина өзүңүздөр көрүп тургандай, состояниясы да өтө жакшы экен. Эгер кимге ушул машина жага турган болсо, иншалла, бизге байланышка чыга бериңиздер. Салонду бир сыйра тартып коеюн. Окей. Руль эле эмне стоит да. Ушундай, иншалла.